алдым, турмуш курдук, жакшы жашап жүрдүк. Анан ортодо эки балабыз болду, бир кыз, бир балабыз болду. Балам 1 жаш 3 айында аварий болдум. 2013 ошондо аварий болдум. 2013 жетөөгүз каракколго барып келатып, катуу жол кырсык болуп, ошондон аварий болуп, ошондон улам басуу мүмкүнчүлүгүнөн айрылдым. Андан кийин көп оор операцияларды өткөздүм ошондон. Сразу эле аварий болгондо эле жетөөгүздөн аварий болдум, анан бияка скорый менен эле спец скорыйлар алып келишти. Бишкектен операция болдум. Ошондо туура эмес, бирок врачтын ошибка деп көп айтышат экен. Ошо врачтын ошибка көп кетип калып, ошондо эле келгенде эле сразу сынган омурткаларды алып салып эле жана пластик омуртканы салып эле жүлүндөрдү эме кылса сонун болмок экен да, анан врачтар көп неме кетирип коюштур да. Башында басат деп үмүт кылып жүрдү, андан кийин эле ошо үйлөнөм аркы берки деп неметип калганда уже түшүндүм. Уже турсаң ал өзү деле айттыбына караганда ага деле жардам берген киши керек, анткени мал салы көп болгондуктан баягы мен кошо чуркап кылышчумун да, жалгыз бала болсо анан ага деле ошо жардам керек болуп, баскан адам керек болду жаныначы. Ошондон улам ал деле ошол теманы чечип, ошол немени тандады болуш керек жашоонучу. Жашоо ар бир адамдын, ар бир кыздын, бизде биринчи экинчи потокто балдарды аралаш окушкан, андан кийин жалаң эле кыздар келип окуду да. Зордук зомбулук көргөн кыздар бар, барар жерлери жок кыздар бар, ошондон улам биякта калгандар бар да. Мисалы Альмира менен 4 жылдан бери чогуубуз, 4 жылдан бери жанымда, эми өзүмдүн кызымдай эле, кызым эле баштык. Альмира да мен мама дейт, кызым болуп калган ошо жанымда. Мадинаныкы, ошондо эле Айткүлдүкү, жалгыз эжеси бар, барар жери жок. Башында ачыла алышпайт, качан бир эки ай өткөндөн кийин уже өздөрүнүн тагдырларын айтып беришет, мындай болгон, андай болгон. Зордук зомбулук көргөндөр аябай көп да. Бир окуя болгон, азыр эстедим. Былтыр ушул эле ушул Дордой плазадан окуучуларымды кино театрга алып келип кетип баратсам, бирок ушундай жүрөгүм ыйлаганда бир эки кыз бар эле, ушу эже сиңди кыздар да, байкуштар, алар да ооруйт, бирок буттар басат. Анан баягы көп жуунушчу эмес да, көп жуунуп таранчу эмес да. Анан былтыр ушул убакта киного келип, как раз күн ысык кез болчу, келип анан биздин өзүбүздүн личный таксибиз бар да, анан ал келбей калып, байкебиз келбей калып, анан такси чакырдык. Эки такси чакырганга туура келди, 10 кыз кетишибиз керек да центрга. Анан биринчисин чакырып, кыздарымды салбайып, аркасындакы рейсинде мен алып кетейин деп калдым. Анан ал эки кызды мен жолдон үйүнө ташташым керек да, мен өзүм барып таштачумун да, ишенбейсиң да каяка кетип калат, таксиге салсаң деле коркосуң. Анан былтыр такси чакырып, кыздарымды салып, тегин жолдон таштайын деп ошо эки кызымды алып алып таксиге отурсам, таксист ушундай жүрөк оорутканы сөз айтты да, эме деди да, силер кактан келатасыңар деп атпайбы, анан биз кино театрдан чыгып баратабыз десем, че то сатуу иштебейсиңерби деп ушинтип айтты да. Анан түшүнбөй эле эмнени деп неметсем эле, кыздарыңар аябай сасып атат деп айтып атпайбы. Атканыма уже 3 ай болуп калды да. Жумасына кээде 3 жолу, кээде 1 жолу, кээде келбей калабыз, бошобой калган убактары келбей калабыз. Мага теннистин эмнеси жакты, анткени оюнга киргенден кийин ойноп баштаганда кадимкидей болгон жан дүйнөңдө эмне болсо ошонун баарын унутуп
ойынга кирет экенсиң да, кадимгидей жан дүйнөңө салат экен. Окуп жүргөндө мен спортту аябай жакшы көрчүмүн. Ошол мечтама жетпей калгам да. Анан ошол мечтамды отурсам деле ишке ашырсам болот, болуш керек деп ойлогом да. Мен буга түрткү болгон себеби 2022 колеска чаган жарыштар боюнча Кыргызстан боюнча биринчи жарыштан биринчини алгам. Мага ошол аябай чоң түрткү болгон. Мен деле колескада отуруп деле кылсам болот турбайбы деп, анан мен аракет кылышым керек экен деп ошондон бери спортторго катышып келем да.